Футбол боюнча улуттук курама команда бүгүн Катарда өтүп жаткан Азия Кубогунда Тайланддын футболчулары менен биринчи оюнун өткөрөт. Беттеш Абдулла бин Халифа стадионунда Бишкек уактысы боюнча 20:30 башталат. Кыргыз курама Азия биринчилигинде F тайпасына туш келген. Анда Сауд Аравия, Оман жана Тайланд командалары бар. Эске салсак, биздин курама Азия биринчилигинде өз тарыхында экинчи жолу ойноп жатат. Ага жалпысынан 24 улуттук футбол курама командасы катышып, алар 6 тайпага бөлүнгөн.